Жоқ, сіз қылып атам, мусордың ішінде, таштардың ішінде бутылкалар чогултам. Келіңіз анда мындай кылабыз. Анда мындай кылабыз. Азыр біз сізге жумуш берели. Мына азыр. Мына тазалыкта жумуш берели. Барасыздарбы? Расмий түрдө иштеп, мусорду чукулганды кереги жок. Сизге жилет берилет, перчатка берилет. Сөз берип атам. Бир 40 000 сомдун тегерегинде айлык болот. Сот фондуга төлөнөт сиздики. Азыр мына азыр кучта тазалыкта ким бар? 40 000 сом аста. Я. Биз баклаштан терип атабыз. Баклашка 15 сом болот. 40 000 сом азбы? Bir ayga чейин күтөм бош жерде тамак ашып. Же меники элесим. Меники ошол 57 мекен меники. Анан 40 000 сом, анан катуу иштесеңиз 50 000 сомго чыгат. Мен мына рабочийда контейнерде кромго чейин чыгам. Баклашка делесиз. А сиз бир айда канча табасыз? Темир алам, темир сатам, кээде таштап коюшат. А канча анда 40 аз болсо, канча реально айлыгын айтпай айтасызбы азыр? Же азыр табабыз биз. Ну канча экен? Канча? 60 тилге каршы 60. Меники 60га жетпейт. Сиз айына канча табасыз өзүңүз? Жа анда кечирип коюңуз. Мен ойлодум жумушка болгондо. Жо, я просто думал жумушка. Бир айда табасыз акча. Bir ayda кээде болот, кээде болбойт. Ошо канча болот максимально? 20 20 миңден эки эсе көп сунуштаса. 40 деп атам. Таптаса жок. 40 000 сом деп атам. Расмий түрдө иштейсиз. Жакшынакай жумушка келип, жилет менен кийим берилет, перчатка берилет. 40 000 сомдун тегерегинде болот. Катуу иштесеңиз 50. А? Документ да болот. Сөзсүз документ, расмий түрдө деп атам. Сөз документ. Кааласаңыз, азыр алып барам сизди. Азыр мындай барып туруп, барабыз, бүгүн жумушка чыгат. Ленинский. Сиз каяк турасыз өзүңүз? Мен рабочий. Рабочий да. Анда Ленинский орнотобуз. Я. Рабочийни билесиз базарда? Билем. Баягы Митаской бар. Ошонун артында бирок. Все, анда сизди Ленинский районго жайгаштырабыз. Бирок күн сайын жумушка келиш керек. Бүгүн ошол жерден менчи. Я. Казан тамагымды ошол жерде. Жок, тамагыңыз мейли, мен жумуш жөнүндө айтып атам. Анда. Хорошо, если о десеңиз, Зарплатасы кандай экен? 40 000 сом экен. 40 000 сомы. 40 000 сом жетпейт азыр мага. Не, жетпесе анда ошол 40 000 сом болгон нерсе мен айтам, мен реальный нерсени айтам 40 000 сом. Жетишпесе, анда өзү көр. Бирок сиз айтып атпайсызбы 20 000. Эмесинен де кажется 2000ден жогору табыш керек да жашап кетиш. Ну, тура, ал жагы тура. Квартира от 15 до 40 интернатский болот. Хорошо, анда биз бүтүрөбүз, биякта. Потому что вот с нами есть сотрудники ЦГСН, которые также вот, на основании протокольных поручений будут вести деятельность свою по составлению протоколов. Вот то же самое, ирригационная система. МГ. Зеленстройго. Вот, полностью ирригационная система. Зеленстрой, вот. Крупный парень. Ой, такой. Да. Алмаз. Зеленстрой. Алмаз, Жан эле жүрдү го буякта? Не, он здесь. Пойдем, нет, он здесь. Однозначно, это все у нас вот такие вещи. Вот давайте так сделаем. Мы сейчас пройдемся на улицу Токтогула и покажем разницу. Все, что мы говорим, у нас есть протокол, у нас эти все вещи протоколируются, и есть сроки исполнения протокола. Плюс к этому есть еще в мэрии контрольное управление, которое вот до нашего приезда за день, за два контрольное управление проводит исполнение ранее данных заданий. Да, такое же, Алмаз, такое же задание и у меня есть. Мэр города поручает постоянно, ежедневно. Алмаз, келіңіз. Моны қарап қойыңыз. Моны срочно. Илососты алып келіп тұрып, тап-таза қылдырыш керек. Пойдемте. Таким перед магазином на колесах. То есть эти машины постоянно здесь стояли, не меняли свои дислокации. То есть с багажника этих машин осуществлялась торговля. Конечно, на вот Ленинский районный суд мы видим, прямо на заборе висели, наверное, видите, да, что различные вещи. Торговля проводилась на заборе Ленинского суда. Теперь он весь очищен. Да. И это троллейбусное управление. Эти провод сразу.
проводтарды, троллейбус направления киргиз. Люди, честно говоря, ну, есть, которые с пониманием относятся. Есть. Вы про тех людей, которые осуществляют торговлю, да. Есть с пониманием, есть, конечно, люди, которые... Ну, представьте себе, человек 20 лет осуществляет стихийную торговлю. Не оплачивая ни один налог, не приобретая патент, ни санитарной безопасности, либо санитарной безопасности. Да, пойдемте. И, конечно, 20 лет привыкнут к этому, и в один момент, когда его просят как бы покинуть это место, есть много фактов негатива. Вот мы публиковали это все. Но сознание людей, мы же видим, горожане как к этому относятся. Мэрия не просто так вот взяла и выгнала стихийщика. Вы же видите, параллельно с этим мы ирригацию приводим в порядок, электричество, тротуары сразу в порядок приводим. Да, я вот сейчас в самом конце вынесли, да, не соблюдая. Хотя здесь на каждом углу есть баки стоят. Вот, и со стороны Кулиева есть, и на Токтагула есть мусорные баки. Ну, горожане, видите, пренебрегают этим. Каждый вечер, если хотим посмотреть санитарное состояние Орского базара, надо прийти вечером сюда. Ежедневно около 15 тонн мусора вывозят сотрудники Тазалыка с базара. И, к сожалению, эскерттер берилди. Буга чейин бир нече жолу айтылган. Мына бирок тилекке каршы ошого карабастан бир 15 тоннага жакын күн сайын тазалыктын кызматкерлери таштанды чыгарып атат. 15 тонна билесизби, негизи маселе эмес. Чыгармакпыз аны. Бирок ошол 15 тонна эгер контейнерин аянча аркылуу чыгарылса, ал бир жөн. Бир жөн. Бирок ошол эле 15 тоннанын бир 5 тоннасын тилекке каршы бекитилбеген жерге ыргытып же мындай эле сиз азыр көргөндөй тротуардын ортосуна коюп, анан тазалыктын кызматкерлери аяла жоктон ошол чогултуп чыгарып атат. Работники Ошкабажара, они же оплачивают вывоз мусора? К сожалению, нет. Нет, оплачивают те, которые работают официально. То есть у них есть договор либо с рынком, либо с МП Тазалык. Но все стихийщики, это вот на сегодняшний день их около 400 человек, ни у одного из них договора с Тазалыком нет, к сожалению. Давайте пойдем. Болбойт, то görünüş. Ну вот посмотрите. Во-первых, кроме стихийной торговли, здесь зеленая зона. Мы видим, да? По идее, здесь должны быть газоны, но они вытоптаны все. Кроме стихийной торговли. Стихийная торговля — это еще одна беда. Но кроме этого всего, вот посмотрите, ну разве это газон? Уведомление беріп қойдыңыз, да? Все, протокол түзін. Да, ночью деятельность осуществлял свою, то есть вчера до этого. А вот приезжал, чтобы не украли. Но если он будет видеть это видео, знай, здесь кража мэрии произошла. То есть официально УКЗ это демонтирует. Вот эти вот всякие нитки, да. Здесь должна проходить вода. То есть вот при обильных дождях это ирригация. Но, как мы видим, здесь находятся корзины из-под фруктов. Те фрукты, которые осуществляли вот стихийную торговлю и после себя выбросили именно в ирригацию. А вот здесь зеленка не отработала здесь. Ана, баягында протокол берилди силерге. Токтогул өкшөнүн ЛПРлердин тазалагыла. Анан кийин мо жерде озеленение айтылбадыбы? Бу Токтогул туурабы? Токтогул. Мо бактарды. Так, давайте так, неисполнение протокола Зеленстроя. Бактар алынган жок. Бактар и ЛПР грязный. Мо жерге лоток салдырыш керек. Ирригация полностью должна выходить. Вот здесь вот. Анда повторно койгула, четверг выездом. Совещание акимат сам проведет по исполнению протокола Зеленстроя. Нет, протокол составляется, вот прям неисполнение протокола, сейчас контрольное управление этим займется, и по итогам будет вынесено уже предложение по дисциплинарному наказанию. То есть целый ряд поручений здесь был дан, мы видим, что Зеленстрой не отработал протокол. Полудерево, она подлежала сносу. То есть лишние деревья, потом ирригация. Ирригация, все мы видим, что вот в каком состоянии. Однозначно ирригацию нам нужно утекать по своему направлению.
в дисциплинарное, вплоть до освобождения от занимаемой должности. Ну, в данном случае исполнитель был либо Зеленстрой, вот надо сейчас вот это контрольное управление займется, поднимем протокол, либо Зеленстрой, либо Акимят. Пойдемте туда. По состоянию туалета предписание давалось, и мэрией будет расторгнут договор. Так как санитарные нормы, санитарные нормы, этого туалета оставляют желать лучшего. Кстати, я вот до этого говорил, мы прошлой неделе проводили рейдовое мероприятие на Аламединском рынке. И действительно образцовый туалет с вытяжками, со всеми соблюдением санитарных норм. Ну, здесь мы видим, что арендатор, владелец данного туалета не собирается пока приводить в надлежащее состояние. В связи с чем договор будет расторгнут с ним. Вы его приглашали? Здесь санитарные нормы. Туалет находится в плачевном состоянии. До этого мы уже уведомление дали, чтобы привел соответствие. Однако данный арендатор проигнорировал это, в связи с чем нами будет принято решение о расторжении договора. То есть объявим заново аукцион и уже более сознательному арендатору передадим данное помещение. Я до этого говорил, образцом можно считать это туалет Аламединского базара. Мы вот как раз выездные совещания проводили там. Действительно, и с вытяжками, и со всеми соблюдениями норм. Это замечание Акимяту. Почему не демонтировал этот УКС? Керим Монда Гиргиз. УКЗ должен был провести демонтаж. Это означает, что торговля здесь происходит все же. Вот тоже укажи, это Акимят неисполнение. Территория должна быть полностью очищена. Это чей-то шкаф? Да, есть хранение каких-то вещей. Однозначно, сегодня же надо вывести это. Вот, да. Да. В мэрии на сегодняшний день свыше 1000 вакантных мест. Зарплата разная. От 25 тысяч сомов до 80 тысяч сомов есть заработная плата. Чтобы, вы знаете, это мы учли опыт Ортасайского базара, когда мы проводили мероприятие, тогда со стороны горожан, вот тех, кто занимался незаконной торговлей, были предложения, что вот если вы нам предложите работу другую, мы бы с удовольствием пошли. Мы от безысходности торгуем на улице. Вот принимая во внимание данный факт, мэром города Бишкек было поручено установить такой павильон и на месте же предлагать работу. Да, Приходят, спрашивают. К сожалению, пока на сегодняшний день нет. К сожалению. с чем это связано? Спрашивают другие люди, да, а связано либо... 11 человек пришло все-таки, да. То есть среди торговли. Ну, вот 11 человек на сегодняшний день мэрия трудоустроила. Ну, я пользуюсь случаем и других горожан тоже призываю. Они могут прийти, ознакомиться и также устроиться на работу. Хорошо? Так, давайте по той стороне пойдем. Да. Не, ну у них же погодные условия эти есть. Ну, их понять можно. Самое главное. Так, вот здесь муджерде баштады, да? Молларды аштыратабыз, да? Или ошо башка эмеч, Өмүрбек шкана? Бакыт Өмүрбек, муджерде же наркы жерде? Да, вот, что именно. Вот Чё? здесь мы до Бакамаева сделали. Нет, эмелерде, вот эти стихи покрасили? холодильнички Вдоль были. речки, которые, да? Сейчас, вот давайте сначала речку посмотрим, да? Ограждение поставили, молодцы. Конечно, Поставили, покрасили. да. Работы еще до конца не завершены. Работы ведутся, но мы уже видим, да, очертания реки. Если мы можем поделиться материалами, как было здесь до, в каком состоянии была река, сколько мусора было. Но теперь видим, практически работы завершены. Буквально вот в недельный срок мы окончательно уже чистку реки закончим. А вокруг нее вот здесь что будет? Вокруг нее это охранная зона. Отвалы все вывезутся. Будет установлен вот такой забор. Это в целях безопасности.
будет установлено вдоль резки, со временем здесь будет что-то вроде променада, то есть прогулочных зон. Будут тротуары, где люди смогут гулять вдоль реки. Өткөндө текшергенде эле айтып аттыңыз эле да, жамгырлуу болгондо суу ташкыны болуп кетиши мүмкүн Туура, депчи. туура. Азыр мына өткөндөгүгө караганда бир топ суу көбөйүп калыптыр да. Туура. Тазалоо иштери аягына чейин уланып атабы? Дарыянын аркы жагында. Сөзсүз тазалоо иштерин биз улантабыз. Аларча дарыясын башынан баштап аягына чейин тазалайбыз. Бүгүнкү күндө өзгөргөндөй Ош базарынын ичинде бир нече метр тазаланды, бирок дагы жумуштар бар. Болжол менен бир жуманын ичинде ошол аларча нугун тазалоо жумуштарын биз бүтүрөбүз. Биринчи мен дагы айтып кетейинчи, биринчи бул коопсуздук. Коопсуздук, анткени азырда көрүп атасыз, жамгыр жааганда ошол каптабаш үчүн эч кандай таштанды дарыясынын ичинде болбош керек. Дарыя таптаза болуш керек. Анан кийин техникага да, атайын техникага киргенге сөзсүз мүмкүнчүлүк болуш керек. Мурда билесиз, могу жерде ар кандай мындай павильондор турчу. Азыркы учурда павильондордун баары тазаланды. Эми техника кирип туруп, киргенге шарт түзүлдү. Байке, biz sizge уведомление berdik. Al verdi o. Yok, 30'da çeyin de. Siz gel göçmeyle жөн эле. Уақыт сурап эле баштырып. Yok, şu köşede adam. Ana köşede. Köşede. Подожди. Мындай кылаш, мен сиздин түшүнүп атам. Бирок бир эле нерсени айтайын. Bundan aytayım, bundan mesela bana. Çoğun sadece 50 metre daha alın. Алды алды. Allah değil, o şalaka vakit verdiler 3 ay. 3 ay verdiler bizge bir. 3 ay verdiler mi? Жок, угуп туруңуз. Суранды. Бир эле нерсе бар экен. Мен түшүнүп атам. 9 жыл оокат кылган киши жөн эле бир күн ичинде кетиши, бул да оор нерсе экен. Түшүнүп атам аны. Бирок бир нерсе бар экен да. Азыр интернетке кириңиз, Google. Сураңыз, туугандар. Өткөн жылы Ош областында көрдүңүз кандай окуя болду. Ошол дарыя, ошол четинен чыгып туруп каптады баары. Элдин баары мэрияны күнөөлөдү. Мэрия иштебейт, санитарный нормаларга карабайсыз, коопсуздукка карабайсыз. Эми Кудай сактасын. Ошундай бир нерсе болуп калса, эгер могу жерде болуп калса, ишенесизби? Сиздин оокатыңыздын могу холодильникинде эч кимге кереги жок болуп калат. Ben bizde dağ taş isteyin деген жерим жоқ. Мага Siz tapkıla bu kommersiya. Бесте тавалып көчөлүп Вакыт атам. берди да, бир ай өттү. Биз 3-cü жума Dünyada 10 gün болду. Уведомление. Айтып койчу. Siz уккан жоксузбу? Мына уже 20 күн болду жүрөбүз бияка. Дагы 10 күн беребиз. Мына дагы бир ай бери атабыз. Бирок ишенесизби? Bir aydan keyin siz daha aytasız. Yo aytпайм мен. Мен айдан келмем, бир жума болду чакыртты айда мен орозодо айды орозон чыгарпай келген деген. Азыр эле орозом мен. Орозон күнү эртең айт күнү элдер майрандаса мен менде путурат береби. Ben de orozom. Ha, Ben de erten ayta жүргөлө жүрөм. Şuça bol kalsır. Эми бир ай болуп эле Биринчи кол алынды. Местаны биз таап атабыз. Ошо көчкөнгө убакыт керек Барбы бир башка бир жерде? Эми буюрса азыр жаны Ош базар ачылгандан кийин мына уктуз да. Жаны Ош базар ачылгандан кийин силер көчөсүңөр. Бирок Айбек Жанышбековичтин бир тапшырмасы бар болчу. Кийим Ош базар ичинде расмий түрдө иштеген кишилерге берилет, орунчу. Ошон үчүн айтабыз. Мындай расмий түрдө чыгып бир иштегиле, договор түзгүлө, анан кийин заявкалар бересиз буюрса. Азыр Ош базар курулат, жер жетиштүү болуп калат. Базар менен түзгүлө. Мына канча 11 базардын ээси, 11 бу 15 базардын ээси бар экен. Алар менен барып бир место тапкыла. Бирок Ош базар иретке келтиш керек. Туугандар да. Мен мына көрүп атасызбы биз акырына? Ал жакшы. Иретке келтирген жакшы. Мына сразу келген жокпу сизге? Туурабы, тууган? Жок. Вот сразу келген жок. Мына биринчи жума келип баарын эскерттик. Экинчи жума келдик. Мына үчүнчү жума дагы келебиз. Ар бир жума келип акырынан кетип калгандар бар. Удумленен кече алды. Алар уккан жок. Биз олордун немесин биз кайкапарыбыз билбей бияка жүрдүк кой. Бирок убакыт берилди да. Туура убакыт бергиле деп суранды базардан эле. Анан кийин фонари потом да после выхода. Сегинде эле келбей атат менде толо кетип калайлы башка жактан место карап. Кичине убакыт бергиле деп аталды. Мына бердик, 10 күн бердик. Всё, давай эми. Не, пойдемте, да. Блошиный рынок. Трубан тазалаш керек. Вот, видите? Павильондар болчу. Мына. Вот. Могу жерде
тартып койсун журналисттер. Могу жер бул кийинки этап. Бул блошиный рынок деп коет. Негизи билесизби? Негизи дүйнөлүк тажрыйбада андай базарлар бар экен. Негизи блошиный рынок деп коет. Бирок билесиз, алардын мөөнөтү да бар. Дем алыш күндөрү чыгып туруп, мындай майда чүй нерселерди сатса болот да. Анан атайын бекитилген жерлери болот. Атайын. Бирок өз көргөндөй, уже могу жерде оокаттарын баарын алып келип, жол тротуарды тосуп, анан санитарлык нормаларды карап койдунуз. Бул блошиный эмес, бул билбейм, кээ бир жерлерде тарынбасы, алкаштардын базары болуп калды. Ошол себептен муну иретке келтириш керек. Кээ бир мен комментарийлар окуп атам, кээ бир жарандар айтат, могу жерге туристтер көп келет дейт. Бул тарыхый жер экен дейт. Мейли тарыхый болсун, базар жакшы нерсе экен. Туристтер да келсин, чет элден. Бирок чет элден келген турист моуну көргөндөн кийин не деп айтат? Кайра өз өлкөсүнө барганда не деп айтат? Бул Кыргызстандын ошол тарыхый базары ошолбу? Ошол себептен мен бүгүн мына кайрылып атам. Азырда жолугам блошиный рынок менен. Сөзсүз мына бүгүн аларга муниципалдык инспекция тарабынан ар бирөөнө уведомление берилет. Блошиный рынокто да көчүрөбүз. Бирок Айбек Жанышбековичтин тапшырмасы бар. Бүгүнкү күндө Айбек Жанышбекович тапшырма берди ар бир акимиятка. Атайын жерлерди тапкыла. Келиңиз бекитебиз. Ошол эле блошиный рынокко биз бекитилген жерди беребиз. Бирок ал дем алыш күндөр болот. Ишемби күнү менен, жекшемби күнү менен чыгып базар күнү менен чыгып соода кылса болот. Бирок эрежелери болот. Сөзсүз тазалык менен келишим болуш керек. Сөзсүз бекитилген жер болуш керек. Ошондой шарттары аткарса, пожалуйста, анда блошиный рынок турсун. Бирок мындай жагдай бул негизи туура эмес нерсе экен. Бирок блошиный рынок кандай деп коет? Блошиный рынокты биздин билбем, пенсионерлер чыгып, же мындай пенсионерлер чыгып, значоткаларды сатса болот. Суббота, воскресенье күндөрү. Бирок мындай келип туруп, билбейм, бул ичинде не бар? Келип туруп мындай жолду жапканда бул туура эмес нерсе экен. Жолду жапты, мейли эмес, бирок бир чети. Тетек зеленый зонанын ичине кирип, дайыма формасында соода кылып атат да. Ал да туура эмес нерсе экен. Ошол себептен бүгүнкү күндөн баштап биз убакыт беребиз. 10 күн беребиз, 10 күн бир жума беребиз. Бир жуманын ичинде сөзсүз ошондой мындай оокаттарын өздөрү алдырыш керек. Алдырбаса анда айла жоктон муниципал тарабынан биз моларды алдырабыз. Так, в принципе, все, коллегалар, мен блошиный рыноктун эмелери сизге жумуш керек, туурабы? Жок, сиз кылып атам, мусордун ичинде, таштандын ичинде бутылкаларды чогултуп атам. Келиңиз анда мындай кылабыз. Анда мындай кылабыз. Азыр биз сизге жумуш берели. Мына азыр. Мына тазалыкта жумуш берели. Барасыздарбы? Расмий түрдө иштеп, мусорду чукулганын кереги жок. Сизге жилет берилет, перчатка берилет. Сөз берип атам. Бир 40 000 сомдун тегерегинде айлык болот. Сот фонуга төлөнөт сиздики. Азыр мына азыр кучта тазалыкта ким бар? Я. Биз баклаштан терип атабыз. Баклашка 15 сом болот. 40 000 сом азбы? Мамлекеттик жумуш баары да ошондой го? Бир айга чейин күтөм бул жерде тамак ашты. Жок, меники элесим. Меники ошол 57 миң меники. Анан 40 000 сом, анан катуу иштесеңиз 50 000 сомго чыгат. Мен мына рабочийда контейнерде кромга чейин чыгам. Баклашка делесиз. Сиз бир айда канча табасыз? Темир алам, темир сатам, кээде таштап коюшат. Канча анда 40 аз болсо, канча реально айлыгын айтпай айтасызбы азыр? Жок, азыр табабыз биз. Канча экен? Канча? 60 тилге каршы 60. Меники 60га жетпейт. Сиз айына канча табасыз өзүңүз? Жок, анда кечирип коюш. Мен ойлодум жумушка болгондо. Жок, я просто думал жумушка. Бир айда табасыз акча. Кээде болот, кээде болбойт. Ошо канча болот максимально? 20 миңден эки эсе көп сунуштаса 40 деп атам. Таптаса 40 000 сом деп атам. Расмий түрдө иштейсиз. Жакшынакай жумушка келип, жилет менен кийим берилет, перчатка берилет. 40 000 сомдун тегерегинде болот. Катуу иштесеңиз 50. Документ да болот. Сөзсүз документ, расмий түрдө деп атам. Сөз документ. Кааласаңыз, азыр алып барам сизди. Азыр мындай барып туруп, барабыз, бүгүн жумушка чыгат. кайсы район? Ленинский. Сиз каяк турасыз өзүңүз?
Мен рабочий. Рабочий, да. Анда Ленинский орнатабыз. Я. Рабочийни билесиз да базарда? Билем. Баягы Митаской бар. Ошонун артында гроз. Всё. Все, анда сизди Ленинский районго жайгаштырабыз. Бирок күн сайын жумушка келиш керек. Бүгүн ошол жерден менчи. Я. Казан ош тамагым да ошол жерде. Жок, тамагыңыз мейли, мен жумуш жөнүндө айтып атам. Анда. Хорошо, если о десеңиз Зарплатасы кандай экен? 40 миң сом экен. 40 000 сомы. 40 000 сом жетпейт азыр мага. Жетпесе анда ошол 40 миң сом болгон нерсе мен айтам, мен реальный нерсени айтам 40 миң сом. Жетишпесе, анда өзгөр. Бирок сиз айтып атасызбы 20 миң. Эмесинде кажется 2 000ден жогору табыш керек да жашап кетиш. Тура, ал жагы тура. Квартира от 15 до 40 Интернатский бар. Хорошо, анда биз бүтүрөбүз, биякта.